Салам достор, Татты ашкана каналына кош келиңиздер. Бүгүн сиздер менен мына ушундай жуп-жумшак медовик тортун жасайбыз. Андагы бардык сырларды видеонун жүрүшүндө айтып берем. Эгерде сиздерге кызык болсо, мени менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач, идишибизге 200 грамм кумшекер, 120 грамм сливочный май жана 2 аш кашык таза бал кошуп алабыз. Эми муну кайнап жаткан суунун буусуна коюп, шекери жакшылап эригенге чейин аралаштырып алабыз. Шекери толугу менен эригенден кийин 1 чай кашык жайма сода салып, дагы жакшылап аралаштырабыз. Бул учурда массабыз көп чыгат. Бир 2 мүнөттөй отто кармап, андан соң түшүрүп алабыз. Эми буга жумуртка бышып кетпеш үчүн алгач 5-6 аш кашык унду салып аралаштырып алабыз. Эми жумуртканы бир-бирден салып, дагы жакшылап аралаштырабыз. Бизге 2 жумуртка керектелет. Экинчи жумуртканы кошкондон кийин да жакшылап аралаштырып алып, андан соң калган унду салып, камыр жууруп алабыз. Un болжол менен 500-550 грамм керектелет. Мага камырды столдун үстүндө жуурган ыңгайлуу болгондуктан калган унду столдун үстүнө төгүп камыр жууруп алдым. Камырыбыз ысык учурунда аябай жумшак камыр болот. Ал муздагандан кийин катуу болуп калат. Ошондуктан аны ун менен толтуруп салбаңыздар. Мына ушинтип даярдап алган камырды целлофан баштыкка салып, 1,5 саатка муздаткычка муздатканы коебуз. Мынакей камырыбыз даяр болду. Муздаган соң ал мына ушундай катуу камырга айланды. Эми аны 6 бөлүккө бөлүп алабыз. Эми анын ар бирин мына ушинтип тоголоктоп алабыз. Тоголоктолгон камырды пергамент кагаздын үстүнө коюп, жука кылып жайып алабыз. Камыр өтө жеңил жайылат. Тегиз кылып жайып алгандан кийин өзүбүзгө керектүү болгон торттун формасында кесип алабыз. Мен тегерек формасында кестим. Сиздер кааласаңыздар цифра, 4 бурчтук жана башка ар кандай формада кесип алсаңыздар болот. Кесиндилерин бир аз артка жылдырып коебуз. Эми камырды вилка менен көөп кетпеш үчүн сайгалап коебуз. 250 градуста 3-4 мүнөттө даяр болот. Корждорубуз даяр болду. Эми аны акырындык менен пергамент кагазынан ажыратып алып, дасторкондун үстүнө коюп муздатып алабыз.
Ысык кезинде камырыбыз өтө жумшак болот. Ал эми четиндеги кесиндилерин мына ушинтип майдалап алабыз. Же болбосо блендерге салып майдалап алсаңыздар да болот. Муну бетин кооздогондо колдонобуз. Ал эми крем үчүн идеалдуу крем бул каймактуу крем. Аны биз коюлдурулган сүт менен жасаганды жактырабыз. Эгерде сиздер аны жактырбасаңыздар, кадимки сгушенка менен жасасаңыздар болот. Жана 1 чай кашык ванилин кошуп, экөөнү жакшылап аралаштырып алабыз. Миксер жок болсо, вилка менен аралаштырып алсаңыздар деле болот. Эми тортубузду жыйнап алабыз. Өзүңүздөр байкагандай, кожду тескери жагына аударып коебуз. Ошондо крем тегиз жана бат сиңет. Мына ушинтип бул жол менен ар бир коржго 4-5 аш кашыктан крем сүртүп жыйнап чыгабыз. Ал эми торттун четтерине кисточканын жардамында крем сүртүп чыгабыз. Эми жанагы майдаланган кесиндини алып, алгач торттун бетине сээп алабыз. Андан соң торттун четтерине колубуз менен чапкылап жабыштырып чыгабыз. Эми даяр болгон тортту башка идишке которуп алабыз да. Эң жагымдуу учур бул тортту кооздоо. Мен 1 аш кашык кремди алып койгон болчумун. Ошону менен мына ушинтип кооздоп чыгабыз тортту. Сиздер да каалагандай кылып, фантазияңыздарга жараша кооздоп алсаңыздар болот. Бул торт юбилейге арналган торт болгондуктан мен жүрөк формасында малина менен кооздоп алдым. Сиздер да жогоруда айткандай, каалагандай кылып, туулган күн ээсинин жашын жазып, же болбосо ар кандай фигураларды тартып, тортуңуздун көркүн чыгарсаңыз болот. Эми бул торту 6 сааттан кем эмес муздаткычка коебуз. Ошондо креми сонун болуп сиңип калат. Негизи торту кечинде жасап, эртең менен алсаңыз эң сонун болот. Менде 6 саат муздаткычта турду. Өзүңүздөр байкагандай, аябай жумшак торт болду. Үйдө жасалган торт мына ушундай өзгөчө жана аябай кандай даамдуу болот. Ошондуктан сиздер да сөзсүз бул торту жасап көрүңүздөр. Видео жаккан болсо, лайк басып, каналга катталганды да унутпаңыздар. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар, сунуштар же болбосо ой пикирлер болсо, комментарийге жазып калтырсаңыздар болот. Мен аларды сөзсүз окуймун. Ушуну менен видеобуз аягына чыкты достор. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.